Саламатсыздар, урматтуу НТС-тин көрүүчүлөрү, эфирде кайрадан эсимде телеберүүсү. Биздин бүгүнкү мейман Батыш Европадагы Түркистан улуттук боштондук кыймылы тууралуу китеп жазып жаткан, ошо тууралуу мына 20 жылга чукул убакыттан бери өз алдынча изилдөө жүргүзүп жаткан Азаттык радиосунун кыргыз кызматынын жетекчиси Венера Сагындык кызы. Венера айым, биздин студияга кош келипсиз. Сизди көпчүлүк эл баягы Азаттык радиосунун кыргыз кызматынын жетекчиси, журналист катары гана билет көпчүлүк. Анан мына кокусунан эле мына жакында эле сиз менен сүйлөшүп отуруп билип калдык. Ушул Батыш Европадагы Түркистан улуттук боштондук кыймылы тууралуу маалыматтарды чогултуп, мына китеп жазып жатыпсыз көп жылдан бери. Бул тууралуу чынында эле мына маалымат жок экен. Өзүңүз да айттыңыз, бул тууралуу изилдөөлөр жок экен. Биз баягы улуттук боштондук кыймылы дегенде бул кандайдыр бир чоң уюшкан расмий уюмбу же айрым бир активисттер, ошол эле мисалы Азамат Алтайды билебиз, Азаттык радиосунун түптөөчүсү катары. Негизи эле айтсаңыз, ушул теманы кантип таап калдыңыз, кантип изилдеп калдыңыз? Рахмат. 2003-жылы Прагада, ошо Эркен Европа Азаттык радиосунун баш кеңсесинде ошол радионун түзүлгөнүнүн 50 жылдыгы белгиленип калды да. Ошондо баягы ардагер, мурунку кабарчыларды, журналисттерди чакырышты. Анын ичинде Нью-Йорктон биздин аксакалыбыз, ардагерибиз Азамат Алтай да келип калды. Анан мен ал кезде жаш кабарчы, ал киши Нью-Йорктон келгенде мен үчүн бир легенда адам келгендей болду. Анткени мен өзүм дагы Советтер Союзунда чоңойгом. Ошондо атам айтып калганын угуп калчумун да. Азамат Алтай жөнүндө дагы макала чыгыптыр. Аны радиодон минтип угушуптур, ал минтип айтыптыр деп эле айтып калчу. Анан бир мындай өзүм көрбөгөн бир алыста жүргөн бир мындай белгилүү адамдай сезилчү. Анан келгенде, анан болгондо да өзү Тоң районунда төрөлүп ошол жакта чоңойгон. Мага аябай кызыктуу болду да ал кишинин бала чагы, жаш кези кандай өткөнү. Ушу 20 жашында аскерге кеткен боюнча 55 жыл Кыргызстанга келген эмес да. Анан өзүнчө студияга чакырып, кенен кесири маектештик экөөбүз. Ушул маек Асаба гезитине да чыккан. Өзүнүн бала чагы, өспүрүм кези, анан убагында ушул кандай мугалимдер окутканы, татар мугалимдер болуптур Тоңдо. Андан кийин Түп районунда бир сельхоз техникум бар болчу, азыр да бар болуш керек. Ошондо окуптур. Жакшы окуган окуучу катары. Ал кезде өзүңүз билесиз, зоотехниктин, ветеринардын кесиптер абдан талап жогору болгон да. Анан ошолордун баарын айтып берип, сүйлөшүп отуруп, анан мага ошол Азаттык радиосу кантип түзүлүп калганы, кантип ачылып калганы, ошонун баары кызыктуу болуп калды. Мен алгачкы кесибим боюнча тарыхчымын да. Анан кийин ошо бир долбоор жазып, ушул Азаттык радиосу, Эркен Европа Азаттык радиосу кантип түзүлгөнү, ага кандай ишчилер алынганы, Советтер Союзу учурунда алар кандай иштегени тууралуу мындай изилдөө жүргүзгүм келет деп, анан ошол долбоорго каражат утуп алып, анан Американын Стэнфорд университети атактуу, ошондо Гувер институту бар экен. Гувер институтунда кансыз согуш жылдарындагы окуяларды, ошол кездеги адамдарды изилдеген изилдөөчүлөр барып, ошол жердеги Советтер Союзу маалында батышта жашап калган диссиденттердин архивтери бар экен, жеке архивтери, ошол Советтер Союзун изилдеген институттардын архивтери, айтор аябай бай архив экен. Ошону казып отуруп, ошол жердеги баягы орусиялык атактуу Советтер Союзунан кеткен Петр Николаевский, Александр Керенский, Петр Мельгунов деген атактуу диссиденттердин жеке архивтерин казып отуруп, анан ошол жерден көрүп калбадымбы? Көрсө, Советтер Союзу маалында Европада, батышта жашап калган борбор азиялык диссиденттердин да уюмдары, кыймылдары болуптур. Бул мен үчүн чоң ачылыш болду да. 42-жылы Берлинде Түркстан улуттук боштондук кыймылы деген түзүлгөн экен. 52-жылы Мюнхенде Түрк эли деген кыймыл. Бирок негизи борбор азиялык эмиграциянын биринчи толкуну 1920-40 жылдары болгон да. Бияктан баягы большевиктик бийликке макул болбогон бир улутчул, же болбосо бир ар кандай көз караштагы адамдар Кытайга, Пакистанга, Түркияга кетишкен. Эми Рахманкул хан жөнүндө гана билебиз, ошо 20-30 жылдары. Андан тышкары дагы Жаныбек казы, Барып ажы дегендер болгон, алардын түштүктөн көп кетишкен. Бала бакрасы менен, урулаш адамдар менен, ошолордун
урпактары да бар экен. Кийин алар Европага келип жашап калгандар болуптур. Айтор ошол Борбор Азиялык эмиграциянын биринчи толкунунун урпактары анан экинчи дүйнөлүк согуштан кийин ар кандай себептерден улам өздөрүнүн чечимдери менен Европада жашап калган казак, кыргыз, түркмөн, өзбек, татар ушулар уюшуп, каракалпак уюшуп өзүнчө баягы өздөрүнүн тарыхый мекениндеги окуялар жөнүндө изилдөө жүргүзүшүп, талкуу уюштурушуп, канткенде ушу биздин элдер эгемендикке, көз карандылыкка жете алат, көз карандысыздыкка жете алат. Канткенде ошол жерге бир эркиндик келет, канткенде бир демократиялык коомдор курулат деген талкууларды уюштуруп, анан Түрк эли деген журнал чыгара башташат 50-жылдары. Айтор журналдын бир топ сандары турат азыр ошол архивтерде, ошол атактуу университеттердин архивтеринде, азыр Будапешттеги Борбор Европалык университетинин архивтеринде да бар. Мен ошентип кызыгып калдым. Бул мен үчүн чоң ачылыш болду да, анткени Советтер Союзунун тарыхын биз керек болсо баягы чындыгы, реалдуу тарыхын изилдейликпиз да. Андан тышкары ушул Советтер Союзу маалында чет өлкөдө жашап калган Кыргызстан, Казакстан, Өзбекстан, татарлардан кеткен, түркмөндөрдөн кеткен эмигранттар, диссиденттер кандай уюмдарды уюштуруп, кандай кыймылдарды уюштурганын дагы эле изилдейликпиз да. Ошол жерден бир тактап кетким келип жатат да. Ооба, экинчи дүйнөлүк согушка чейин ошо 20-30 жылдары ошол Түркия, андан ары Батыш Европага жерөөдө болуп барган ошол жака эмиграцияга көчүп кеткен кыргыздар тууралуу ал түшүнүктүү алардын себептери, мотивтери. Бирок мына сиз айтып калдыңыз, Берлинде 1942-жылы уюм түзүлгөн деп. Ошондо эле эми ал фашисттик бийлик, фашисттик Германиянын бийлиги эң күчөп турган учурда Берлинде болгондо дагы ачылып жатса, суроо пайда болот экен да, бул эми фашисттерге жакын болгонбу фашисттик бийликке? Бул Түркистан легионунун бир ошолорго мындай жан тарткан, ошолорго жакын уюм болгон эмес беле? Анткени ошол эле билебиз, Мустафа Чокай, казак ошол диссиденти деп коелу, ал дагы ошо Түркистан легионуна бир учурда бир жакындап, анан кийин көңүлү калып, адан баш тартканда фашисттер өздөрү аны атып салышкан да билебиз да. Ошол анткени сындап чыкчулар көп болот да, сиз билесиз жакшы. Ошо 42-жылы Берлинде түзүлгөн уюмдун мындай детальдарын биле алдыңызбы? Мен чынын айтсам, 42-жылы түзүлгөн Түркстан улуттук боштондук кыймылы жөнүндө көп деле материал таба элекмин азырынча. Анткени мен өзүм үчүн дүйнөлүк экинчи согуштан кийинки улуу ата мекендик согуштан кийин Европада калып калган диссиденттер кызыктуу болду. Бирок ошол уюм дагы 42-жылы Берлинде түзүлгөн. Ал дагы менимче бул немистерге эч тиешеси болгон эмес, анткени бул коомдук уюмдар болгон да. Булар баягы мен айткандай Борбор Азиядан кеткен эмиграциянын биринчи толкунунун урпактары болсо керек көбүнчө. Анан ошол эле Мустафа Чокай өзүңүз айткан Кокон автономиясынын жетекчиси болуп калган чет өлкөлүктөр аны Түркстан өкмөтүнүн жетекчиси деп, Түркстандын керек болсо азыркы тил менен айтканда президенти, мурдагы президенти деп да аташкан да. Бозгундагы өкмөт башчысы деп коет. Ооба, Бозгундагы өкмөт башчысы деп. Анан негизи бир кызыктуу нерсе, ошол түркиялык илимпоздор көбүрөөк жазышыптыр, макала, мындай китеп, ушу Борбор Азиялык эмигранттар жөнүндөчү. Анан ошондо биринчи толкуну дагы баягы Кытай, Пакистанга кеткен 20-40 жылдары. Кийинки ошо ата мекендик согуштан кийин Европада калып калгандар дагы өздөрүн түркстандыктар деп аташкан да. Казак, кыргыз, өзбек, түркмөн, татарлар биз Түркстан деген мамлекеттин өкүлдөрүбүз. Борбор Азияда бир эле мамлекет болуш керек, Түркстан деген мамлекет болуш керек деп. Анткени алар ойлошкон, ошол эле макалаларында, ошол эле жыйындарынын протоколдорунда жазылып турат. Эгерде ар бир эл өзүнчө көз карандысыздык алабыз десе, ага Москванын каршылыгына туруштук бере алышпайт. Булар күчтүү боло албайт. Ошол кезде 50-жылдары бир 30 миллион андан ашык эл жашайт ушул Борбор Азияда. Ошолор бириксе, Түркстан мамлекети деп жарыяласа, ошондо гана каршылык баягы туруштук бере алат, анан бир эгемендикке жете алат деп эсептешкен да. Анан негизи өздөрүн Түркстан деп атап, ошо түркстандыктарга дайыма жакындап жүрүшкөн. Анан бул Түркстан легиону жөнүндө сиз айтып аткан баягы экинчи дүйнөлүк согуш учурунда улутчулдук кыймылын түзүшүп, Борбор Азиялык көп баягы туткунга түшкөндөр, ошолор түзгөн Түркстан легиону жөнүндө көп изилдөөлөр жазылган экен.
мен аларды мындай эле карап чыктым, бирок мага ошо согуштан кийинки эмигранттар кызык болду да. Алар кантип калып калган, кандай уюмдарды түзгөн, ушул кызык болду. А бирок негизи өзүңүз айткандай, Мустафа Чокай, анын тарапташтары немистердин идеяларына берилген эмес да, аларды колдогон эмес. Ошол массалык түрдө мындай алардын катары калыңдаганы ошол экинчи дүйнөлүк согуш бүткөндөн кийин бул эми бу жерден мыйзам ченемдүү эле нерсе, бул баягы туткунда калып, анан ошо батышта калып калгандар, мисалы концлагерлерден бошонуп чыккандар. Ошондо сиз биле алдыңызбы, канча сандагы эми ооба ал убактагы бирдиктүү мамлекет идеясын үстөмдүк кылып турган алар арасында Түркстанда, бирок биле алыңызбы, кыргыздардан канча болгон, мындай канча кыргыз болгон, мындай ошол уюм дүйнөлүк экинчи согуштан кийинки туткундардан түзүлгөн менен толукталып жатпайбы жанагы кыймыл? Ооба, туткундардан, анан мурда кеткен биринчи толкундун урпактары. Ошондо биз баягы булактарды карасак, ошо архивтерди карасак, бир мисалы 50-жылы биринчи жолу булар Мюнхенде чогулганда 100-200 киши чогулду деп жазып атат да. Түркстандыктар жалпы. Түркстандыктар жалпы ошол жыйынына. Батышта жашап калган борбор азиялык эмигранттардан. Ошол жерде эми кыргыздар бир 10 чакты эле болсо керек. Бирок ошол жерде координациялык кеңеш ар бир улуттун өкүлдөрү бирдей санда шайлансын деп президиумга 2-2 киши шайлашып, ошол жерде президиумга шайлангандардын ысымдарын көрө алабыз. Ошол жерде Азамат Алтай баарыбыз тааныган. Ошол кезде ал кезде Кожомберди, Кудайберген Кожомберди уулу деп кошулат. Анан Төлөмүш Жакып уулу. Анан казактардан Ленинградда, Москвада окуган билимдүү тоо инженери Карис Канатбай деген ошол жерде жетекчилик кылып жүрөт. Ушу түркстандык эмигранттардын кыймылдарына. Асан Кайгы деген псевдоним менен Мевлекеш Кайболду деген казак жигит бар экен. Ал дагы Ленинградда окуп, кийин Хайделберг университетинде окуптур. Ошо Европада билим алып калган дагы казак, өзбектер болуптур ошол жерде. Согушка чейин Өзбекстанда, Казакстанда бир жакшы кызматтарда иштеп калган, Анжиян обкомунда иштеген деген сыяктуу бир билимдүү адамдар, Ахметжан деген түркмөндөр, билимдүү журналист болуп иштеп калган. Булар экинчи дүйнөлүк согуш учурунда ар кандай себептерден улам эми тагдыр немистердин туткунуна түшкөн концлагерге. Анан кийин согуш концлагерден бошонуп чыккандан кийин буларды 45-жылы Германияда концлагерге түшкөндөр өзүнчө бөлүнгүлө деп өзүнчө бөлүп алган да. Ошондо Азамат Алтай өзүнүн китебинде, өмүр баянында жазып атат. Бир 15-20 миңдей кишини согуш учурунда концлагерге туткунга түшкөн деп баарыбызды бөлүп алды. Анан ошол жерде баарыбызды басынтып, кордоп башташты. Баягы эркиндикке чыктык, эми үйүбүзгө кайтып барабыз деп сүйүнүп, белек-бечке калып алышкан, ошонун баарын тартып алып, анан ошол 45-жылы батышта эле башталган экен. Силер тиги мекениңерге барганда түрмөгө түшөсүңөр, силер эмнеге концлагерге түшкөндө өзүңөрдү өлтүрүп салган эмессиңер, тиги бу деп. Анан булар качып чыгып, кутулуп, мисалы Азамат Алтайдын өмүр баянын окусаңыз, концлагерге 2-3 жолу түшкөн, ошондо дайыма качып чыгып, белорус большевиктер менен, поляк партизандар менен, тиги француз партизандар менен чогуу согушкан да. Фашисттерге каршы согушкан. Фашисттерге каршы. Фашисттер тарапта бир да күн урушкан эмес. Бирок ошого карабастан 45-жылы булар билимдүү болгондуктан ошол билип калышып, биз мекенибизге кайтып барсак кайра эле түрмөгө түшөт экенбиз деп, ошондой өз алдынча чечим чыгарып калып калгандар да. Анан иши кылып ошол жерде 100-200 киши чогулдук дегеннен мен өзүм баягы ар биринин ысымын жазылган документ тапкан жокмун, бирок протоколдордо ошол президиумга шайлангандар, ошол уюштуруу комитетинде жүргөндөрдүн ысымдары турат. Ошол жерде көбүнчө ушул Кудайберген Кожомберди, анан Төлөмүш Жакып уулунун ысымдары учурайт. Анан биз тааныган Азамат Алтай, ошол кезде Кудайберген Кожомберди 52-жылы ушу Түркстан улуттук боштондук кыймылы уюмунун жетекчиси болуп да шайланган. Ушул кыймыл тууралуу изилдөөлөр болуп турбу буга чейин? Мисалы кыргызстандык окумуштуулар арасында болгон деп мен да маалым таба алган жокмун да. Батышта ошол мисалы эми алар китепканаларда сакталып турса, архивтерде сакталып турса, алар тууралуу документтер, балким ошол Европа, АКШда изилдөөлөр болгондор, кандайдыр? Мен көп эле казып издеп атам, англисче, немисче, булактардан. түркчө булактардан деле, бирок
Түркиялык окумуштуулар көбүнчө бул жанагы Борбор Азиялык эмиграциянын биринчи толкуну жөнүндө көп жазышыптыр. 20-40 жылдары кеткен. Анткени алардын көбү Түркияга да келип жашап калган да. Анан өзбектер, казактар, анан ошолор жөнүндө көбүрөөк изилдөө жазышыптыр. Анан Түркстан легиону жөнүндө жазышыптыр. Бирок ушул экинчи дүйнөлүк согуштан кийин Европада, Америкада калып калган Борбор Азиялык же өзлөрү атагандай түркстандык диссиденттер, эмигранттар жөнүндө бир мындай кеңири макала же бир изилдөө көргөн жокмун. Анткени булардын өзлөрүнүн жана чыгарган Түркиялык журналы ошол ким кайсыл мамлекеттен болсо, ким кайсы улуттун элдин өкүлү болсо ошол тилде чыккан. Кыргыздар кыргызча жазган, казактар казакча жазган, өзбектер өзбекче, карагалпак карагалпакча, татар татарча дегендей. Ошо Түркиялык журнал болуп, бир журнал болуп чыккан, бирок ар кайсы тилде да. Анан ошону мисалы өзүңүз түшүнгөндөй ал кезде Европада ушул тилдерди түшүнгөн изилдөөчүлөр да болгон эмес. Анан архивтерде дагы азыр өзлөрүнүн тилдеринде турат материалдардын баарычы. Анан негизи бул жөнүндө көп деле изилдөө жок. Бирок бул кызыктуу көрүнүш да, анткени мен ойлодум да, ушул азыр айткандай бир 2004-жылы ошол Стэнфордко барып, Гувер институтунан архивтеринен биринчи жолу ушул материалдарды таптым. Сүрөттөр да бар экен. Бирок мен ошол кезде сүрөттөрдү баягы сканерден өткөрүп алып алайын деген ой келген эмес экен. Бирок буюрса дагы барам го, ошондо сөзсүз сканерден өткөрүп сүрөттөрүн да алам. Анан бирок бул кишилер өзү негизи тарыхта бар изин калтырган да. Биз жана айткандай Советтер Союзунун тарыхын да жакшылап баягы актай барактарын изилдей элекпиз. Бирок Советтер Союзу учурунда ар кандай себептерден улам Европада, Америкада жашап калган Борбор Азиялык диссиденттер жөнүндө таптакыр эле маалымат жок да. Мен деле карап көрдүм, казактарда, Өзбекстанда деле дагы деле бир өзүңүз түшүнгөндөй бир дагы эле стереотиптер бар. Анан аларды изилдей турган иштер дагы алдыдагы келечекте. Бирок булар баары бир ошол батышта мисалы алардын мындай курсагы ток болгон, жашоосу Кудайга шүгүр эле болсо керек, өзлөрүнө жеткидей. Бирок ошого карабастан мисалы Азамат Алтай, Төлөмүш Жакып уулу, жанагы Карис Канатбай, башкалар мындай ошол эле күнүмдүк турмушу менен эле ыраазы болуп жүрүп албай, ошол Америкада жашаган жана Борис Николаевский деген орусиялык диссиденттердин уюштуруучусу болгон да. Анан Петр Мельгунов, Александр Керенский. Кадимки Александр Керенскийби? Ооба, кадимки Александр Керенский. Ошолор өкмөттүн башчысы. Ооба, ошолор менен бир жыйындарга катышып калган, ушу Азамат Алтай, Төлөмүш Жакып уулулар. Анткени ошол мурдагы Советтер Союзунан кеткен диссиденттердин да чоң жыйындары болгон да. Алага 7-8 уюм кошулган да, алардын чоң уюмдар, жыйындар. Мурдагы баягы Советтик Орус империясынын курамында болгон баягы жалаңгана түрк элдер эмес, баягы ошол эле. Ошо Түркстан улуттук боштоңдук кыймылынын өзүнчө жыйындар да болгон, бирок андан башка баягы бүткүл антибольшевиктик дүйнөлүк кыймылдын дагы жыйындары болгон да. Ошондо ошол эле Керенский, ошол эле Николаевскийлер менен бир жыйындарда отуруп калышкан булар, Мельгуновтор менен. Документтерде алар сакталып калган, көрсөтүлүп турган. Ооба, протоколдору бар. Кол койгондору, колдору турат. Анан ошол жерде мисалы азербайжандардын, армяндардын, орустардын 3-4 уюмдары да. Андан башка дагы уюмдар, ошол жерде ошол антибольшевиктик уюмдардын арасында Түркстан улуттук боштоңдук кыймылы да жүрөт. Анан булар ошол кээ бир уюмдарда кадимкидей протоколдорунан окуй аласыз, кадимкидей кызыл чеке талаш болуп, бул Кавказ, Борбор Азиядан барган диссиденттер, биз тиги келечекте булар орусиялык диссиденттер балким келечекте демократиялуу бир бирдиктүү мамлекет түзүлөт, Орусия федерациясы дегендей деп дагы айтышкан да. Анан бул Кавказ, Борбор Азиядан баргандар жок, биздин элдер мындай ошол жакта туруп эркиндикке чыгыш керек. Ошол жакта туруп биз өзүнчө болобуз деп аларга да кыр көрсөтүп. Ооба, аларга кыр көрсөтүп биз орустардын бийлигинен биротоло бошонуп чыгабыз. Бул Кавказдагы, Борбор Азиядагы элдер толук көз карандысыздык алышы керек. Антпесе орус тилинин үстөмдүгү, орустардын илим билим жаатындагы үстөмдүгү улана берет. Биз бул элдер толук боштондукка чыгыш керек деп ошол жактан да талашып, анан өзүнчө уюмдардын бул бөлүнүп кетишкен да. Ошол мындай бул орусча түшүнүк бар го, политэмигранты деп, саясий эмиграция болгон депчи, алар революциядан кийин кеткендер, баягы интеллигенция, философский корабль деп тарыхта калган да, алар өздөрүнчө уюмдашып, кээ бирлер активдүү саясий ишмерлик жүргүзгөн. Ошол
иммигранттардын өзгөчө баягы аристократ аксөйөктөрдүн урпактары азырга чейин мисалы да ошол россиялыктардын азырга чейин бар бир диаспоралык бир уюмдары бар, тилин сактап калган угуп жүрөбүз да мисалы. Ошол Орто Азиялыктар, түркистандыктар, казак, кыргыз болобу, өзбек, кара-калпак болобу, татарлар болобу, ошолордун бир урпактары азыр калыптырбы? Ошону байкай алдыңыз, сиз көп жылдан бери Европада жүрөсүз. Бир мындай жок дегенде тилин сактап калбасы дагы ошо эс тутумунда калыптырбы ошол окуялар, ошондой кыймыл уюмдар болгону? Байкадыңызбы? Казактардын, өзбектердин укум тукуму жөнүндө көп деле кызыккан жокмун. Анан бирок биздин кыргыздардын мисалы Раматылык Азамат Алтайдан бала калган эмес, өзүнүн балдары. Бирок жээндерин алып барып ошол өзү жашаган үйдө, Нью-Йорктогу үйүндө азыр ошо жээндери жашап атат. Гүлнара Чолпон деген. Кыргызстандан кеткен алар. Ооба, Кыргызстандан барып ошол үйүнө ээлик кылып жашап атышат кадимкидей. Төлөмүш Жакып уулунун уулу болгон эмес, 4 кызы бар. Алар могу Зейнеп, Жамиля деген кыздары бул жака келип турушат, Кыргызстанга. Былтыр элеби дагы келип, ошо Төлөмүш Жакып уулунун буюмдарын алып келип, Нарындагы бир аймактык музейге өзүнчө бурч уюштурушуп, анан кыргыз тилине, Кыргызстандагы өнүгүү, ар кандай окуяларга кызыгып карап турушат, бизге да кат жазып турушат. Анан негизи азыр эми диссидент деп айтпайбыз, бирок азыр Кыргызстандан кеткен 100 миң деген кишилер чет өлкөлөрдө жашап атпайбы? Анан ошол эле Америкада, Европада өздөрүнүн уюмдарын түзүп, Кыргызстанга кантип жардам беребиз, кантип бир мындай Кыргызстан туура жолго түшүп, прогрессивдүү, алдыңкы өнүккөн коом болот, өнүккөн мамлекет болот деп, ошого кантип салым кошобуз деп кыргыздар уюшуп жыйындарын өткөрүп жүрүшөт. Биз жыйындарына катышып жүрөбүз. Абдан кызыктуу талкуулар болот. Ал азыркы учурда, Азыркы учурда. Ал кезде өтө аз болгон да. Советтер Союзу маалында чет өлкөдө калып калгандар өтө аз болгон. Алар үчүн керек болсо ошондой уюмдарга катышуу деле кооптуу болгон. Андай диссиденттик кыймылдарга катышкандарды керек болсо ал кездеги камчысы катуу советтик КГБ ошол Европада деле артынан түшүп, куругу жетип турганда. Ооба, аларды жазалап, керек болсо өлтүрүп кеткендер болгон, болгарлардан, башкалардан ошондой көчөдө кетип баратып эле бир кол чатыр менен сайып кетип өлтүрүп койгондор болгон, же ууландырып койгондор болгон, бир отурушка барып ошол жерден эле кокустан каза болуп калгандар болгон. Айтор бул кооптуу болгон, коркунучтуу болгон. Ошого карабастан ошол элибизге кантип жардам беребиз, канткенде биздин элдер дагы бир эркин, өнүккөн мамлекет болот, канткенде биз баягы колониалдык аң сезимден кутулабыз, канткенде биз кыргыз тилин, казак тилин, өзбек тилин, баягы тарыхын, каада салттарын сактап калабыз, канткенде бир өзүбүздүн элдерибиздин өз алдынчалыгын, баягы иденттүүлүгүн, кыргыз, казак, өзбек деген эмне деген элдер болсо ошол бойдон сакталып калышына канткенде салым кошобуз деп ошого аракет жасашкан. Ошон үчүн биз алардын ишмердигин, алардын өмүр баянын изилдеп, бир келечек муундарга калтырууга баары бир жоопкерчилигибиз бар деп эсептейм. Маалыматтар бар архивтерде, китепканаларда турган экен, бирок сиз кокусунан таап калдыңыз мисалы, биздесе дагы көп бир топ документтер, маалыматтар чыкчудай да. Ошол мына Төлөмүш Жакып уулу белгилүү Азамат Алтай тууралуу айттыңыз да, андан башка эсиңизде калган ошо кыргыз тандыктарынын, кыргыз тектүүлөрдүн ысымдары барбы экен? Кездештиңизби ошол экинчи дүйнөлүк согуштан кийин баргандар мисалы? Азамат Алтай өзү ушундай уникалдуу адам болгон. Мен өзүм кеңири маек уюштуруп, сүйлөшүп отуруп калгам дебедимби? Кийин Нью-Йорктогу үйүнө барып, 2004-жылы дагы бир көп саат маектешкем да. Анан ошондо бул кишинин баягы эс тутуму да укмуш, бир уникалдуу экен. Бала чагымда жолуккан кишилердин ысымдарынан бери баары эсимде. Анан ошондо бир айтып берип отурду. Мисалы, Азамат Алтай өзү офицердик составда иштеп калган, Германияда баягы жогорку билимдүү Советтер Союзунун армиясы тарапта, кийин ошондо Берлинде ошол советтик армиянын штабында иштеп атканда бир офицердин столунда бир кол жазма жатыптыр дейт. Карап калсам, латын тамгалар менен жазылган кыргызча текст экен. Анан карасам, пьеса экен дейт да, бир оюн жазган. Анан карасам, автору Сатар Алмамбетов деген жигит экен деп. Анан бул эмне болгон кол жазма десем, бизде түрмөдө отурат. Бул согуш учурунда немистер тарапка туткунга түшүп калып, ошол тарапка бир аз жардам берген экен, ошон үчүн түрмөдө отурат деди. Анан
ошону уга калып чуркап барып ошо түрмөдөн сүйлөштүм дейт. Сатар Алмамбетов деген нарындык жигит экен, билимдүү, убагында журналист болуп да иштеген экен согушка чейин. Анан немистерге балким баягы писарь болуп, кол жазмаларын жазып берип, же кыргызча которуп берип, ошентип балким бир аз жардам бергендир. Анан түрмөдө отурат, анан Азамат Алтай өзү чуркап жүрүп, баягы штабта иштеген үчүн жетекчилерге дагы колу жеткен, үнү жеткен дегендей ошондой каттарды жазып отуруп, ошо Сатар Алмамбетовду бошотуп алган да. Баса бул Германияда эмес, бул Францияда болгон. Анан Парижде экөө эки жигит кыдырып жүрдүк деп жазгандары бар. Ал кимдин туткун, ал кайсы штабта иштеп жатты? Партизандык штабта? Жок, ал Советтик армиянын эле ошо Франциядагы ошол штабында иштеп, 45-жылдан жеңиштен кийин болгон окуялар да буларчы. 45-жыл, бирок 9-майдан кийин. Анан ошондо ошо Сатар Алмамбетов туткунда отурган жеринен чыгарып алып, анан 45-жылы деп атасыз, анда ал убакта ал батыш тарапта болгон да, мисалы? Ооба, батыш тарапта ошол Советтик армиянын штабтарында иштеген да. Анан башка көп деле кыргыздарды учуратпайбыз, бирок өзүнүн китеби бар, автобиографиялык, андан тышкары жана архивтердин бир бөлүгүн Раматылык Бексултан Жакиев Кыргызстанга алып келип, азыр ошол архивтерди кийин былтыр эле бизге өткөрүп берген. Ошол Азамат Алтайдын жеке архивинен бир 4 коробка кагаздар, документтер, ушулар азыр менде турат. Андан тышкары бул ар бир адам эле архив чогулта бербейт да. Мына экөөбүз деле журналистпиз, анан күндө жазганыбызды баягы каталогдоп эле күндө эле мындай номер 1 коробка, номер 2 коробка, бул жылдар, бул тиги жылдар деп жаза бербейбиз да. Азамат Алтай ушундай адам болгон экен, ар бир жазган документин барган, жазган катынын да көчүрмөлөрүн топтоп, кат алышканын, ошол 50-60, 70 жылдары Мустафа Чокайдын өтүп кеткен анын жесири болгон Мария Чокай деген. Мария Чокай дагы ошол кезде Парижде, Францияда жашап туруп, борбор азиялык диссиденттер менен көп уюмдарга катышып, жыйындарга катышып, аларга мындай акыл кеңешин айтып, Мустафа Чокайдын акыл насаатын айтып, анын китептерин чыгарып жүргөн. Ошол айым менен кат алышып турган экен. Ошол каттардын баарынын көчүрмөлөрү бар, мунун баары уникалдуу архивде. Анан Азамат Алтай өзү жанагы мен айткандай башка орус диссиденттер менен да байланышып турган, Америкада, анан ошол Борбор Азиядагы өнүгүү окуяларды изилдеген франциялык, германиялык окумуштуу илимпоздор менен дагы кызматташкан. Аларга кыргызча булактарды которуп берип, жөн эле изилдеген да алар маданиятын, тарыхын. Ошолордун баарын архив кылып жыйнай бериптир. Ошонун баарын азыр биз архивде кармап турабыз. Кыргызстанга жеткирилди ошолор. Кыргызстанга жеткирилген бир бөлүгү. Бир бөлүгү Жалал Абадтагы университеттин китепканасында, бир бөлүгү Караколдогу университеттин китепканасында өзү тирүү кезинде ошолорду таратып берген. Андан башка жана мен айткандай Борис Николаевский деген чоң диссидент болгон, Александр Керенский, Петр Мельгунов, ошолордун жеке архивтери азыр ошол Америкадагы атактуу Стэнфорд университетинин китепканасында турат. Аны орусча билгендер барып мындай казып изилдесе болот да. Мына сиз дагы бир жолу айта кетейин, мына Түркүстан улуттук боштондук кыймылы дедиңиз, арасында мисалы казактар, өзбектер, каракалпактар да болгон депчи. Балким мына сиз ошол казак кесиптештери аркылуу ошол Казакстандын өзүндө, казак мындай илимий чөйрөсүндө бул тема изилденип калгандар. Аны баягы сураштырып биле алган жоксузбу? Казакстанда анткени бул баягы десоветизация багытындагы изилдөөлөр азыр мындай мамлекеттик деңгээлде колдоого алынып жатат деп угуп жатабыз да. Балким ал жакта изилденип, ал казак булактарында, казак тилиндеги булактарда маалымат таап чыгып калар. Биле алган жоксузбу? Мен чын айтсам, Казакстанда кандай изилдөөлөр болгонун сурап тактай алган жокмун. Бирок мындай азыр бизде Google деген жакшы жардамчы бар да. Ошого салып ысымдарын, мисалы Карис Канатбай, же Мевлекеш Кайболди, же башка дагы Сарыбай деген ар кандай адамдар болгон, ошол Түркстан улуттук боштондук кыймылына катышып жүргөн. Ошолор жөнүндө изилдөөлөрдү карап көрдүм. Казакстанда болсо да өтө аз, мындай бирин-серин эле да. Мындай макалаларга ысымдар кошулуп калган. Өзлөрүнө жеке арналган же болбосо Түркстан улуттук боштондук кыймылы жөнүндө изилдөөлөр жок. Жөн гана арасына кошулуп калган. Өзбекстанда бир аз өзбекчеси бир аз көбүрөөк окшойт. Бирок алар өздөрү жазган булактар экен көбүнчө. Ошол диссиденттер өздөрү жазып калган булактар. Анан бул
түрк тилинде чыккан булактар кичине көбүрөөк окшойт. Кантсе Түркия, түрк тилдүү элдер деп бизди баягы Советтер Союзу учурунда чет өлкөдө жашап калган эмигранттык кыймылдар, алардын жеке өзлөрү жөнүндө бир аз сезилдүүлөр көбүрөөк экен. Мына сиз айтып калдыңыз, ошол кызыл чеке болуп дискуссия, талаш тартышка чейин жетип турган ошол мына мурдагы Орус империясынын курамындагы башка улуттар менен да чогулуп дискуссия болгон, Түркистан өзгөчө баягы түркистандыктар өздөрүнчө чогулуп пикир алмаштырган деп, ошондо байкай алдыңызбы, ошол түркистандыктар ошол кезде ушу Түркистан аймагынын түзүлүшүн кандай элестеткен? Бир федерация, конфедерация болобу же бир мына Швейцария сыяктуу да, мисалы да, баардык улуттар, баардык аймактар тең укуктуу же кандай элестетишкен? Анткени мисалы сурап атканымдын себеби, ооба бизде бул пантюркизм деп, бул аябай жектелип, бул мындай кылмыш катары, жат көрүнүш катары мына азырга чейинки мына сиз курактуулардын арасында да бул мындай түшүнбөстүктү, жумшак айтканда түшүнбөстүктү пайда кылат да. Пантюркизм деген жаман кулак угушундай сиңирип коюшкан да. Алар кандай көрүшкөн? Кантип биздин мына түрк тилдүү элдеринин, мына 5-6 түрк тилдүү элин бириктирүүнү кантип элестетишкен алар? Эгерде ошондой таңдалыштуусу, мисалы Борбор Азиялык эмигранттардын биринчи толкуну деп эдикпи, жана 20-40 жылдары кеткен эмигранттар, алардын да уюмдар болгон да. Алар дагы жана Мустафа Шокай баш болуп, аябай журналдарды чыгарып, Жаш Түркстан, Милли Түркстан деген журналдарды чыгарып турушкан. Кийинки мен изилдеп аткан экинчи толкуну бул улуу ата мекендик согуштан кийин Европада, батышта калып калган Борбор Азиялык эмигранттар. Ушул эки толкун тең өзлөрүнүн мекенин Түркстан деп аташкан да. Анан түркистандыктарбыз деп аташкан өзлөрүн. Негедир алар ушул бирдик Борбор Азиядагы түрк тилдүү элдердин бир бирдиктүү мамлекети болсо деп эңсешкен экен эмнегедир. Анткени алар мындай батышта жашап калып, балким чын эле чоңураак мамлекет болсо, мындай дүйнөлүк орду дагы, ролу дагы жогору болобу. Анан ушул элдердин тили, дили бир болгондуктан, дини да бир болуп, тарыхы бир болгондуктан баары бир кийин биригет деп ишенишкенби? Айтор бир мамлекет болсо деп эле кыялданышкан экен. Мустафа Чокай өзү баш болуп. Бирок албетте ар бир элдин өкүлү ошол элдин тили, өз алдынчалыгы, мындай баягы сиз айткандай федерация деп элестетишкенби? Бирок ошол жерде казак, кыргыз, өзбектердин тилдери, өзгөчөлүгү, иденттүүлүгү сакталып калыш керек деп эсептешкен да. Анан булар негизи түркистандыктарбыз деп өздөрүн эсептеп, бир уюмдарга уюшуп жүргөнү менен, жана айтпадымбы, журнал чыгарганда, башка басылмаларды чыгарганда ар бири өз тилинде жазышкан да. Мисалы ошол мондой бир журнал, ошо барактап отурсаң, казакча жазылган тексттер, кыргызча, өзбекче, каракалпакча деп. Ооба. Анан болгондо дагы Советтер Союзунда тыюу салынган темаларга жазышкан да. Мисалы ошол эле өздөрүнүн мекениндеги жанагы басмырлоо, дискриминация, мисалы тилдер жоголуп баратканы, тилди колдонуу азайып баратканы. Анан бир макаласында мисалы Кудайберген Кушой деген ысым менен ошол журналдын бир нече санына редактор да болгон Азамат Алтай. Анан өзү да макалалар жазган. Ошондо бир санында мисалы ушул азыр советтик Кыргызстанда, советтик Өзбекстанда, советтик Казакстанда Москва жиберген жетекчилер башкарып атканы, чыныгы бийлик ошолордун колунда экени, баягы биринчи катчылар, тиги формалдуу жетекчилер жергиликтүү элдин өкүлдөрү болгону менен КГБнын жетекчилери кимдер экени, алар анын өмүр баяны, кайда өскөн, кандай тарбия алган, ошолордун баарын изилдеп жазышып, мына чыныгы башкаруучулар, чыныгы бийлик мына ушулардын колунда деп жазышкан. Андан тышкары мисалы советтик Кыргызстанда Касым Тыныстанов, тиги башка улутчул же башка ар кандай айыптоо менен атылып кеткен же сүргүнгө кеткен ушундай адамдардын чыгармачылыгы, алардын өмүр баяны, ар кандай реакциячыл. Биз азыр мисалы Жеңи Жок, Молдокылыч, башкалардын казалчылардын ырларын азыр китеп кылып чыгарып атабыз. Ал кезде тыюу салынган болчу да. Ошолордун чыгармачылыгы, ошолордун өмүр баяны, эмне үчүн аларга Советтер Союзунда тыюу салынып калган, ошолор жөнүндө макалалар жазышкан да. Ошолор бул маалыматты кантип кайерден алып турган? Ошол эле мисалы республика жетекчилери алардын өмүр баяны тууралуу маалымат каяктан алып турган? Мисалы бул жакта туруп эле андай маалыматты алыш кыйын болгон деп билем да, мисалы ошол кезде. Алар кандайча аларга маалымат жетип турган? Эми ал кезде ошол Европада, Америкада диссиденттик чоң бир
азыр англисче network деп коет го азыр. Ооба, тармак, түйүн, ошолордун мындай маалымат алмашуу, алардын керек болсо жанагы архивтери, китепканалары, анан Кёлндө, Германияда кийин Мюнхенге көчкөн Советтер Союзун изилдөө деген институт болгон. Американын өзүндө СССРди изилдөө институту болгон. Ошолордо керек болсо иштеп калган Азамат Алтайчы. Баягы Азаттык радиосуна кирер алдында Мюнхендеги Советтер Союзун изилдөө институтунда иштеген. Андан тышкары мен жана айткандай франциялык Александр Бениксен деген чоң окумуштуу болгон. Ал Советтик Орто Азияны изилдеген да. Ал ай сайын, жума сайын ошол Советтик Өзбекстан, Казакстан, Кыргызстанда чыккан журнал, гезиттердин баарын алып турган. Анан эгерде ошол биз жактагы жашоо, турмуш кандай болуп атканын, кандай көйгөйлөр болуп атканын билгиси келсе, ошол диссиденттер ошол Бениксендин институтуна барып, ошол жерден баардык гезит журналдарды окуп таанышып турчу да. Айтор булактар көп эле болгон. Ооба, мындай агартуучулук, коомдук саясий темадагы макалалар чыкчу экен. Ал эми мындай адабият, адабий ишмердүүлүк, бир аңгеме, ыр жазгандар болуп турбу ошолордун арасында? Мындай чыгармачыл инсандар барбы экен, ошону байкадыңызбы? Ооба, андайлар да болгон. Мен азыр так айта албайм, бирок жана журналдарга жазганда кээ бирлер ошол өзүнүн мекениндеги кайсы бир маселеге, көйгөйгө арналган макалаларын жазса, кээ бирлер кадимкидей бир спектакль же пьеса же бир адабий бир аңгеме ушундайларын жазышкан да өз тилдеринде. Ошондуктан албетте керек болсо Азамат Алтайдын, мен ошол Гувер институтунда иштеп атып, архивтерди казып атып, Кудайберген Кожомберди согушта туткунда отурган кезинде жазган, кол менен жазган ырларын таап албадымбы? Ошол согуш баштала электе жаш кезинде тоңдо ашык болуп калган кызына арнап жазган толтура ырлары бар экен. Андан тышкары мекенимди көрө аламбы, мекенимди сагындым, куса болдум деген ырлары бар экен. Анан мен 2004-жылы ошол Нью-Йорктогу үйүнө барганда сиздин момундай ырларыңызды таап алдым архивтен десем, ушулар бар бекен деп аябай таң калып. Ал өзү каяктан билбейт бекен, өзү өткөрүп берген эмес бекен? Ал ошол ырларды кийин Петр Николаевскийге же Мельгуновго кат баягы силердин ушундай уюмдарыңар бар экен, силердин уюмдарга кантип катышсак болот, биз ушундай, мен мисалы кыргызстандык ушундай билимдүү адаммын, ушул мен да силердин уюмдарга катышкым келет деп жазганда, ошол ырларын да жиберсе керек. Же билбейм, өзү да айта албай койду кандай жол менен. Өзү билбей калыптыр, Өзү билбей калыптыр. Ал өзү карандаш менен жазган ырлары кантип ошол Гувер институтундагы архивге түшүп калганын өзү так айта алган жок. Бирок мага ошол бир аз неме нааразы болду, ошол кайсы коробкадан, канчанчы папкадан алганыңды жазып албаптырсың депчи. Яны изин табыш үчүн, э? Бирок эми дагы барсак, дагы деле карасак болот, алар турат да. Сиз эми ушул тууралуу китеп жазып жатыпсыз да. Кандай, канча том болуп калды дейли? Том деле боло элек, бул эми мен баягы Азаттык радиосу кантип уюшулган, кантип түзүлгөн деген маселеге кызыгып атып эле ушул архивтерди таап калдым да. Анан түшүндүм, бул мурдагы Советтер Союзунда, мурдагы Советтик Борбор Азияда, Казакстанда, Өзбекстанда, Кыргызстанда булар жөнүндө ушул Советтер Союзу учурунда, кансыз согуш учурунда батышта жашап калган диссиденттер, эмигранттар жөнүндө такыр маалымат жок деп, анан ошону жазайын деп материал топтоп жүрөм. Үйүмдө бир 15 коробка деп коюлду, азыр биздин тил менен айтканда. Ошондо архивдик материалдар турат. Анан биякта да Бишкекте бир 4 коробка архивдик материалдар турат. Ошонун баарын отуруп бир жазганга иреттеп мындай бир убакыт керек да. Бирок буюрса мындай ал сөзсүз биздин изилдөөчүлөргө, биздин келечекте ушул биздин Кыргызстандан кеткен, чет өлкөдө жашап калган адамдар кандай болгон, алар кандай иштерди аткарган, эмне үчүн мекенине жардам бергиси келген. Азыркы деле биздин 100 миң деген, керек болсо миллиондон ашты деп атабыз. Кыргызстандан кеткен мигранттар, өзүбүздүн жаштарыбыз, ушулордон да сабак алса болот да. Жөн эле жанын багып, курсагын тойгузуп жүрө бербей чет өлкөдө. Өздөрүнүн мекенине бир жакшы өнүгүүнү, бир жакшы идеяларды, бир жакшы ойлорду таратууну көздөшкөн да. Ошону айткым келет. Ошол китепкана, архивтерде сакталып турган документтерди, кыргыз тилинде жазылган документтерди таптыбыз деп атпайсызбы? Ошол эми архив китепканага киргенде, мисалы, ал жакта батышта кандай билбейм, бизде мисалы ким канча жолу алган, качан алган ошол кагаздарды таанышкан деп, колдонгон деп мындай изин таба алдыңызбы? Ошончо балким сизден башка ошол жактагы бозгундагы мындан 50, 60, 70 жыл мурдай алып
изилдеп окугандар болуп турбу сизге чейин? ооба, Биле алдыңызбы ошону? толтура эле кишилер алып окуйт экен. Атүгүл мен ошондо Гувер институту, ошол Стэнфорд университетинин алдындагы Гувер институту деп айтылат. Гувер өзү Американын мурдагы президентинин атынан коюлган. Анан бул так ошол мурдагы Советтер Союзу учурундагы окуяларга, ошол кездеги өнүгүүгө, ошол кездеги эмигранттарга, диссиденттерге арналган архив да. Ошол жерде мен күндө келип иштеп аттым. Ошол жерде кытайлыктар жүрдү, кытай тилинде сүйлөгөн япониялыктар жүрдү. Дүйнөнүн ар кайсы жеринен келген жаш илимпоздор, жаш студенттер, аспиранттар жүрүштү. Баары эле ошол советтик эмиграциялык кыймылга кызыгып, керек болсо ошо Борбор Азиялык эмиграциялык кыймылдарга да кызыгып изилдеп аткандар бар экен да. Ошо кыргыз тилин билгендер бар бекен арасында, ошо кыргыз тилиндеги тексттерди окуган? Мен андай ысымдарды учурата алган жокмун, бирок мен 2004-жылы баргам. Андан бери балким мына 18 жыл өтүп кетти, балким андан кийин барышкандыр. Сурап жатканымда, мисалы илгерки биздин китепканаларда, мисалы мына мынчанчы немеде, мынчанчы айда, мынчанчы жылы, мынчанчы күнү алынган экен бул китеп деп, ошо канча жолу ошол кыргыз тилиндеги ошол булактарды кызыгып, мисалы мага кызык болуп жатты, сизге чейин бир окугандар бирөөлөр болуптурбу? Мен аны биле алган жокмун, чынын айтсам. Бирок азыр ошол Гувер институтудагы болгон материалдарды, персоналдык баягы жеке архивтердин баарын дигиталдаштырып, санариптештирип, компьютерге, интернетке көчүрүп атат. Көчүрүп жатат. Мен чынын айтсам, сонун болот экен. Ошону баштаганын көрдүм.